Демек, эми жандуу болсо, биринчи түшүнүктөрдү калыптандырып алалы. Демек, жансыз кетти. Эми жандуу болсо, Александр десек, мужской род, жандуу. Александр дей турган болсок, мужской род, жандуу. Эми бул жандуулардын этегине про деген предлог, а окончаниясын кошот. Демек, Александр дей турган болсок, мисалы үчүн, Александр, эми анын башына про предлогун кошо турган болсок, про Александра болот. Про Александра, этегине а деген окончание кошот. Ошондо Александр тууралуу, Александр жөнүндө болуп калат. Про Александра. Я говорю про Александра. Мен Александр жөнүндө айтып жатам. Я говорю про Александра. Я говорю про Аладдина. Мен Аладдин жөнүндө айтып атам. Я говорю про Владимира. Мен Владимир жөнүндө айтып жатам. Статья про президента. Статья про президента. Президент жөнүндөгү макала. Про президента деп этегине а коюп атабыз. Именно бул а деген окончанияны про деген предлог коюп жатат. Песня про Эрдогана. Песня про Эрдогана деген бар. Эрдоган жөнүндөгү ыр депчи, мисалы үчүн, а коебуз да. Мисалы үчүн, Азамат жөнүндөгү ыр десек, песня про Азамата. Азамат жөнүндөгү ыр.